Андай кылбаңыз, акыреттики башталды. Албетте, түйүп коебуз, билесиздерби? Бияктан түйүп коет, белден түйүп коет, бутун түйүп коет түймөлөрү мененчи, мындай ачылып кетпесин деп. Ошолорду чечип коесуз, түшүнүктүүбү? Түймөктөрдү чечип коет, бети ачылбайт. Дагы айтайын, бетин ачпайсыз, ошол бойдон бүттү. Жаназа окулдубу? Даже бизде кээде ушундай да болуп калат: жаназа окуп бүткөндөн кийин бетин ачып коюп менен прощальный кылат, анан коштошолу деп. Анча мынча эми мына чоңдордо болуп калат да. Мен мурда кызмат, муфтий болуп иштеп жүргөндө ушундайлар болуп калат эле. Ошолорго айтат элем: мен окугандан кийин уже ачылбаш керек, ага чейин коштошуп алды, ача бер, ача бер да, коштошо бер, пешенесинен өп, жакшы, жакшы деп бир көрүп ал, проблема жок. Жаназа окулду, все, андан кийин уже ачылбаш керек. Жаназа акыркы ошо окулгандан кийин, ошо жабылган бойдон барып коюлуш керек. Убакыт болуп калдыбы? Азан айтып коюңуз. Эркек, аял айырмасы жок.